Ассаламу алейкум, жалпы Байкежи каналынын көрүүчүлөрү, жалпы мусулман бир туугандар! Бүгүн жума күнү, кайрадан сиздерге түштөн кийинки чыгарылыштагы валюталарды көрсөтөбүз. Алдыда биз менен бирге болуңуздар. Обменкалар кандай болду, баарын сиздер менен чогуу көрөбүз. Анда эмесе кеттик, туугандар. Азия Банк. Азия Банкта рубль 1 сом 23 тыйын, доллар болсо 80 сом 5 тыйын экен, ал эми евро болсо 87 сом. Туугандар, обменкага кирсек, акча алмаштыруу обменкада доллар 81, рубль болсо 1 сом 20 тыйын, ал эми казак тенге 12 тыйын, узбек сом 70 тыйын экен. Бул акча алмаштыруучу жерде дагы ошондой: рубль 1 сом 20 тыйын, доллар болсо 81. Ушул акыркы обменкалар ушундай. Бүгүнкү чыгарылыштагы видеолор ушул болду, туугандар. Биздин каналыбызга лайк басып, видеолорубузга комментарий жаза кетиңиздер. Бул болсо Компаньон Банк. Компаньон Банкта рубль 1 сом 21 тыйын, евро болсо 86 5 тыйын, доллар болсо 81 экен.